Ассалому алейкум, урматтуу айылдаштар, ассалому алейкум, биздин көрөрмандар. Урматтуу достор, айыл өкмөтүнүн алдында, Сузак айыл өкмөтүнүн алдында ар суббота жана базар күн, жекшемби күндөрү ушундай социальный базар уюштурулуп жатат. Мына, көрүп жатасыздар, бут кийимдер, аялдардыкы, балдардыкы, эркектердики, спорт бут кийимдери, кроссовкалар, тапочкалар, баардыгы арзан жана жеткиликтүү, мындай элдик бааларда десек боло берет. Бул социалдык ярмарка, жөн эле ярмарка эмес, социалдык ярмарка. Ушул күнгө чейин көптөгөн үй бүлөлөргө, көптөгөн жакыр үй бүлөлөргө бекерге мынандай жардам катары бут кийимдер жана мынандай кийимдер белек кылып берилди. Бул проектке мен, Жамшит Урманов, жергиликтүү депутат, жана кесиптешим Ахмаров Мухаммад Юсуф экөөбүз мына демилге көтөрүп, ушул жерде социалдык ушундай базар уюштурулуп, элге жардам болсун деп, ар ушундай суббота, жекшемби күндөрү ушул жерде улантып турабыз. Достор, албетте, келгиле, баарыңарга арзан бааларда кийимдер, арзан бааларда кроссовкилер жана көптөгөн нерселерди алыңыздар. Мисалы үчүн, достор, ушул эле кроссовкалар мына баардыгы 500 сомдон. Муну дагы, муну дагы, баардыгы 500 сомдон. Мыналар дагы мына болгону 500 сомдон сатып алышыңыздар мүмкүн, достор. Достор, албетте, келгиле, келиңиздер. Ушул жерде мына баарыңарга жетиштүү бут кийимдер бар, баарыңарга жетиштүү мына кийимдер дагы бар. Көрүшкөнчө, күтүп калабыз.